Сүйүктүү менин көрөрмандарым, бүгүн сиздер Forever Джинчия продукциясы боюнча тааныша аласыздар. Forever Джинчия продукциясынын негизги курамы кытай мээр чөбүнүн тамыры жана ошондой эле Америка континентинде өскөн алтын чия уникалдуу өсүмдүгү болуп саналат. Кытай мээр чөбү жөнүндө көптөгөн рецепттер бар. Аны көптөгөн ооруларды, кеселдерди айыктырууда колдонушкан. Төшөктө жатып калган адамдарды тургузууда, аларга энергия берүүдө, күч кубат берүүдө өтө пайдалуу тамыр катары колдонуп келишкен. Кытай мээр чөбүнүн тамыры Кытайда алтынга тете бааланган. Негизи эле бул тамырды адамдын кебетесине окшоштурушкан, ошондуктан женьшень деп аташкан. Женьшень кытай тилинен бизче которгондо адам тамыры дегенди түшүндүрөт. Алтын чия боюнча айта турган болсок, бул дагы өтө бир уникалдуу, легендарлуу өсүмдүк болуп саналат. Аны байыркы индейстер алтын чия өсүмдүгүнүн мөмөсүн жөө менен өздөрүнө энергия, күч кубат алышкан, өздөрүнө жаштыкты, сергектикти кайтарып беришкен. Дайыма аны жөө менен өздөрүн күчтүү сезип турушкан. Ал эми Forever Living Products компаниясы ушул эки уникалдуу өсүмдүктү бириктирип, өтө күчтүү моундай сонун Джинчия деген тамак аш кошулмасын бизге даярдап чыкты. Негизинен эле бул тамак аш кошулмасынын курамын азык заттардын каталогу катары карасак болот. Анткени дегенде мында өтө көп витаминдер бар. Мисалга ала турган болсок, А, С, Д витамини жана ошондой эле В1, В2, В12 витаминдери бар. Минералдардан алып карай турган болсок, цинк бар, жез бар, натрий бар, темир бар, кальций бар, магний бар, марганец бар, ушундай бир топ минералдар дагы бар. Кайсы учурда биз бул продукцияны колдонсок, бизге жакшы жардам берет? Аял кишилерде айыздык паузалар учурунда бул эң сонун жардам берүүчү каражат жана ошондой эле эркектерде функциялык импотенциясында күчтүү тонус берүүчү каражат катары колдонулат. Акыл эстик жана физикалык чарчоо учурунда колдонсоңуздар болот. Алсырагандан кийинки абалды жалпы чыңоо үчүн колдонсоңуздар болот. Нерв системасына өтө күчтүү тонус берүүчү каражат болуп саналат. Бул депрессияга кабылгандан кийин же болбосо стресске кабылгандан кийин колдонсоңуздар жакшы. Нерв системаларын чыңайт, эс тутумду жакшыртат бул продукция, унутчаактыкты жоет жана ошондой эле көңүл бурдурууга жакшы жардам берүүчү каражат болуп саналат. Ушундай сонун уникалдуу продукция, аталышы Forever Джинчия деп аталат. Өзү 100 таблетка. Күнүнө эч жери оорубаган адам күнүнө бир таблеткадан үч маал колдоно берсеңиздер болот. Эгерде сиздерде кайсыдыр бир көйгөй болсо, сөзсүз түрдө сиздерге сунуштаган адам менен тыгыз байланышып, кандай ичилери тууралуу кенен маалымат алсаңыздар жакшы. Негизи эле бизде баардык витамин, минералдарды алоэ гели менен ичкен эң сонун натыйжа берет. Өзүн жалгыз ичкенге караганда алоэ гели менен кошо ичүү төрт эсе батыраак сиздердин организмге пайдасын берет. Андыктан мен дайыма баардыгыңыздарга сунуштаймын Forever алоэ гели менен кошо ичүүнү. Бул ушундай уникалдуу продукция. Сиздер бул продукция боюнча дагы да кененирээк маалымат уккуңуздар келсе, сөзсүз түрдө менин WhatsApp номериме кайрылыңыздар: 0772 40 86 84. Ал эми ушундай пайдалуу маалыматтардын ээси болуп угуп турууну кааласаңыздар, анда сиздер менин каналыма жазылууну унутпаңыздар. Менин каналыма жаңыдан катталып аткан кишилер болсо, атым Максат, каналыма кош келипсиздер. Саламатта болуңуздар, достор, кийинки видеолордон жолукканча.